Сизди тартпайт эже сварщикти тартат. Бул Ош шаарындагы Достук кичи шаарчасындагы биринчи көчөдө жайгашкан үй. Аталган турак жай 2024-жылдын апрель айынан бери жаратылыш газына болгон төлөмдөрдү аткарган эмес. Ош газ кызматтарынан бул үйгө бир нече ирет эскертүү берилген. Ага карабастан эч кандай төлөм жүргүзүлгөн эмес. Буга байланыштуу үйдүн газын өчүрүү чечими кабыл алынган. Бүгүнкү күндө карыздын жалпы суммасы 73 миң сомго жеткен. Общий төлөмгө 73.850 сом. Бул канча айда кошондо? 1 жылдан бери төлөп. Бир 1 жылдан бери төлөгөн эмес, эми келушунда газыңызды калсак. Аталган үйдүн жашоочусу жаратылыш газына болгон карызы бар экенин билбей келгенин айтып, ал үйгө 3 күн мурун гана келген жүйө келтирди. Ал эми айрым колдонуучулар карызды жеринде төлөгөнгө да жетишти. Мен бу жерде жашабайт элем, кызым өзү эле балдары менен. Өзү дагы ишинен эме болуп, ош жакта иштеп атат. Анан пулу жок болуп калды. Мектептерге төлөйт, садикке төлөйт, 5 баласы бар. Негизи бирок газга карызыңыз бар экенин билесиз да, Мен билген эмесмин. Мен 3 күн болду билгениме. Мен келген. Болот экен го ушундагысы. Билгеним жолда мен. Жок, кантип билбейсиңер? Айына 2 жолу келет контролер. Yo, menga aytishmadi, biroq. Контролер айтпайбы сиздерге? Yo, menga aytmadi deyapti. Ар бир үй бүлө айына бир гана жолу өзү короткон жаратылыш газына каражат төлөйт. Төлөмдү кечиктирген абоненттерге 3 жолу эскертүү берилет. Мында дагы төлөбөй жүрө бергендерге газ берүү токтотулат. Алды 100 миңден ашыкчалары бар. Эскертүүлөр бул азыр бүгүнкү күнгө биз 3 ай, 4 айдан ашык төлөбөгөндөрдү кыркып атабыз. Основной буларга 1 жылдан бери, 6 айдан бери эскертүүлөр берилет. Айына 2 жолудан биздин контролер келип, эскертип, мынанча карызыңыз бар, мынанча газ иштеттиңиз деп айтып, квитанцияларын колдоруна берип кетишет. Ош шаары боюнча жаратылыш газына болгон жалпы карыз 108 миллион сомду түзөт. Кала боюнча 75 миңге жакын абонент газды үзгүлтүксүз колдонушат. Жашоочулардын карызы 1000 сомдон башталса, айрым колдонуучулардын карызы 80 миң сомго чейин жетет. Мындан улам Ош газ кызматы шаар тургундарын газга болгон карыздарды мөөнөтүндө төлөөгө чакырып, убагында төлөнбөгөн ар бир суммага кошумча туум алына турганын эскертет. Бүгүнкү күнгө 1-апрель күнгө бизге карыздар абоненттердин саны общий саны 75 миң. Ал эми карыз акчасын айтсак 108 миллиондон ашып кеткен. Ошого байланыштуу биз көп өлчөмдөгү карыздарды газ колдонуудан кыркып жатабыз. Урматтуу Ош газ ишканасынын абоненттери, биз силерден суранабыз. Айына иштеткен газыңарды кеч калдырбастан төлөп берсеңиздер. Себеби биздин да ишкана ушул газ берүүнү токтотпой, силерге үзгүлтүксүз берүүгө аракет кылабыз. Азыркы тапта карызын убагында төлөбөгөн керектөөчүлөрдүн саны өскөндүгүнө байланыштуу карызды мажбурлап өндүрүп алуу боюнча айрым колдонуучулардын иши сотко өткөн. Анда жашоочулар газга болгон карызды жапкан учурда гана сот иши токтойт. Сотко чейинки иш чаралар азыр көргөндөй газ түчөсү кесилип, анан абоненттен атына мындай претензия тотулат, претензия тапшырылат. Бул претензия өз негизи 3 күн убакыт беребиз. 3 күн ичинде эгерде абонент тарабынан төлөнбөсө, бул материалдар уже сотко даярдалып, сотко өткөрүлөт. Бүгүнкү күндө азыр биз мына иш чараларды баштаган максатында биз где-то 30дай абоненттерди сотко даярдап атабыз. Эгерде сотко чейин төлөп калса, аны соттун биз өткөрбөйбүз. Сот учурунда дагы төлөп калса, соттун кайтарабыз. Белгилей кетсек, азыркы тапта жаратылыш газынын тарифи 1 куб метрге 22 сом 22 тыйын болууда. Айдын биринчи күнүнө карата карыздын суммасын билүү үчүн 44 акысыз чалуу кызматы же Газпром KG сайты аркылуу дагы маалымат алсаңыз болот. Толбай Бурканбеков, Урмат Умарбеков, Ош ТВ.